Кыргызстандагы диний билим берүүлөрдө азыркы учурларыбызда 120 диний окуу жайлар деп айтылат. Албетте бул 120 диний окуу жайлар көп эмеспи деген кээ бирки суроолорго дагы бираз жооп катарын айтпесек, албетте ошол 120 диний окуу жайларда азыркы күнүбүздө 6000 ашпаган окуучу же болбосо студенттерибиз окуп жатат. Булар негизинде албетте 6 миллион калктын ичиндеги 6000 деген нерсе эч кандай бир көптүк болуп эсептелинбейт. Албетте бул дагы тескерисинче ошол билим деңгээлин дагы жогорулатып, мындан ары дагы өстүрүүгө, мындайча айтканда ошол диний мекемелердин же болбосо медреселердин сапаттык көргөзүштөрүн дагы жогорулатуу менен биргеликте бул 120 окуу жай эмес, булардын да ийгилештирип туруп кээденде ошол жакшы бир деңгээлге жетсе деген абалда жооп берсек болот. Ошондой эле азыр учурларда негизинде биздин медреседей сыяктуу медреселер чын эле көп эле кезигип калды. Шарт жагынан болбосун, же болбосо ошол эле окуу курал тарабынан болбосун, же болбосо кадр тарабынан болбосун, азыркы күнүбүздө жакшы бир жетишкендикке жетишип аткан медреселерибиз бар. Мына ошолордун ичинде азыркы күнүбүздөгү албетте 120 окуу жай делгенде ошонун ичиндеги кээ бирки диний медреселерибиздин санынын өтө төмөндүгүнө байланыштуу бул медресенин саны көпкө көрүнүп калып атат. Диний сабактарды берүү менен биргеликте анын ичине сөзсүз түрдө эмне кылышыбыз керек, биз светтик дагы сабактарды киргизүүнү туура көрөбүз. Себеби дегенде бул светтик сабактарды киргизүү менен биргеликте азыркы күнүбүздө көпчүлүк учурларда 9-чу классты бүткөн балдар коллежге болбосун же башка окуу жайларга тапшырып эле мектепте мектептиктеги 11-чу класска чейин баланын саны өтө азайып кетип атат. Мына ошонун себебинен дагы медресеге келип тапшыргандардын саны көп. Мына ошол 9-чу классты бүтүп келген балдардын дагы эртең келечегин ойлой турган болсок, албетте алар менен биргеликте эмне кылышыбыз керек, алардын дагы келечектеги жогорку окуу жайга тапшырышына бир өбөлгө түзүү менен биргеликте светтик сабактарды киргизип, жалпы республикалык тестөөлөргө даярдык көрүү бул ар бир медресенин ичиндеги түшүнгөн бир абал болуш керек деп эсептейм. Ошону менен биргеликте азыркы күнүбүздө светтик сабактарды канча сабак киргизгенбиз? Биздин медреседе азыркы учурларда 7 светтик сабактарды киргиздик. Ошол жалпы республикалык тестөөлөргө эң жогорку деңгээлде, мындайча айтканда байланышы өтө терең болгон кыргыз тили жана адабияты, алгебра, тарых, география, информатика, анан орус тили менен англис тилин киргиздик. Булар негизинде муфтияттан түзүлгөн бир окуу планына оор келип калабы, ага көтөрө албай калабы деген дагы учур болушу мүмкүн, суроо болушу мүмкүн. Негизинде бул ошол баланын ошол жерде жатак бир медресе болгондугу үчүн аны убагы менен пайдаланып азыркы күнүбүздө биз 7 сааттан окутабыз медреседе. Ошол 7 сааттын ичинде камтылып кадимкидей эле ошол светтик сабактардагы өзүнүн деңгээлинде алып барып киргизип, 3-чү курска барган мезгилде албетте ОЕРТ'га көбүрөөк басым жасалып даярдалат. Ал эми аттестатты медреседен берилеби делгенде, албетте медреседен эмес, бул сырттан окуу. Мамлекетибизде 9 мектепке уруксат берилген. Азыркы учурда 8 мектеп иштеп атат ошол сырттан окуу менен. Ошол сырттан окуу менен иштеп жаткан Исмаил Таранчиев 5 күнгө айрымдагы мектепке биз толугу менен барып кеңешип, ал жак менен дагы ортолукта бир келишим болуп туруп, балдарыбыз ошол жакта сырттан окуу менен окуйт. Албетте ал жакта дагы биздин балдарыбызга мугалимдер келип сырттан окуу өздөрүнүн журналын толтуруп, ошондой эле баягы чейлик бааларын коюп кетип, анын экинчи жылы кадимкидей эле 11-чү класстын гос экзаменге кирип туруп эле мына ошол жерден аттестат ээси болуп чыгып атат. Эки миң он төртүнчү жылы диний ошол маселелер жөнгө салуу боюнча концепция кабыл алынган. Бул нерсени биз туура деп кабыл алабыз. Ага ошол концепцияда кандай эмелер каралган болсо, мына ошон менен иш алып баруу биздин келечегибиз үчүн, келечектеги ошол бүтүргөн балдарыбыз үчүн дагы чоң бир жыйынтык же болбосо натыйжа бере алат деп ойлойбуз. Ошону менен биргеликте эле бул Кыргызстандагы айтып атылат ушундай медреселердин
сапаты санына караганда сапатына өтүш керекпи деген дагы суроолорду албетте азыр күнүбүздө сандан сапатка өзү эле баратат. Мындайча айтканда азыр күнүбүздө ушул тапта кээ бирки медреселер медресе статусун алып эле иште иш жүргүзбөгөндүгү үчүн ондой медресе азыр жабылды ушул учурларда. Ошону менен биргеликте медреселердин өзүндө атаандаш болуп пайда болуп атат. Ошол шарт болбосун, анын ичиндеги билим деңгээли болбосун, мына ошолордун себебинен азыр күнүбүздө аны баягы биз ар жак бери жактан топтоп жаппай эле өзүнүн нугуна койгондо эле бири бири менен атаң талашууда алды коозгондор алды коозуп туруп эле мына ошонун үстүндө эмне болуп калып атат, медреселердин сапаты санга караганда сапатына өтүп аткан учур болуп атат. Мына ошон менен биргеликте эле азыр күнүбүздө дагы бир айтыла турган нерсе бул медресенин абалына жалпылай мамлекет менен биргеликте муфтияттын да кызыкчылыгы көбүрөөк болуш керек деп айтылат да. Албетте себеби келгенде эмне дейбиз биз, медресе ушул күнгө чейин же болбосо диний кызмат катарында муфтиятыбыз деле бул күнгө чейин бир медресени үлгү катарында алып биздин алдыбызга койгон жок. Бул баягы биз кайсыл эмнеге карап туруп биз түздөнүшүбүз керек. Мисалы үчүн мектептер бири бирине мурунтан ошол коюлган нерсе менен мектеп өзүн өзү эмне кылат, бири бирине түздөйт. Окуу программасын болбосун, же болбосо ичиндеги окуу куралын болбосун, же болбосо ички шарттарын болбосун, мына ошондой эле мамлекет деле биз үчүн ошол диний кызматкерлер үчүн, медресе үчүн айрыкча бир жакшы бир медресе салып туруп мына ушундай абалда медресе болуш керек деген шарттарды койгон болсо ким ага каршы чыгат эле? Мына ошол тарапка жөндөмөк дагы, мына ошол тарап менен тарапташ болуп албетте медресенин дагы сапаттары дагы жогорулайт. Өлкөбүздө диний экстремизм коркунучу канчалык деп дегендей дагы эме болушу мүмкүн. Өлкөбүздө чынында биз баягы бир терроризм же болбосо экстремизм болгон мезгилдере диний кызматкерлерди каралап же болбосо ошолордун үстүн басып жатып калабыз да. Бул негизинде туура эмес. Мүмкүн ал адам эч кандай динден деле маалыматы болбогондуктан мына ошол нерсеге барат. Динибиз эч убакта экстремизмге чакырбайт да. Мына ошол нерсени толук билбегендигибиз үчүн биз баягы ошол кандай бир жердеги жардыруу болсо Аллах акбар деген сөз чыккан болсо эле бул ошол эле диний экстремизм деп чыга кирип атабыз да. Бул негизинде туура эмес. Динди окуган чынында баягы диндин ичиндеги ыймандын баягы бүчүрүн ойготкон адам эч убакта ал нерсеге барбайт да. Барууга дагы эмеси жетпейт. Себеп дегенде аркы дүйнөнүн дагы сурагы бар. Мына ошол нерсени биз көбүрөөк окутуп адамдарга билгизип динди кененирээк жеткизген болсок мындай экстремизмге жол берилбейт деген туура түшүнүк алсак.